Мына биздин мамлекетте, Кыргызстандын аймагында канча лаборатория иш жүргүзөт? Биздин ар бир больницада, баардык жеринде бизде лабораториялар бар. Эгер сиз ПЦР тест боюнча айтсаңыз, анда 14 лаборатория иштеп атат Кыргызстанда. Частный лаборатория? Частный лабораториядан биз төрт фирмага уруксат бергенбиз. Кайсылар? Так, Банецкий, Акваварк, Ошол төрт частный лабораторияны кайталап койсоңуз. Банецкий, Акваварк, Аквалаб, Евролаб. Төртөө. Төртөө. Мисалы алсак, Жана Банецкий. Мисалы үчүн, Хуйман дегени бар, туурабы? Жок, сиз түшүндүм, ал Гуман, башкалар болсо, бизге ПЦР тестке биз бербейбиз уруксат. Алардыкы ковидке кыла алышпайт да.